Бул квалификациялар бөлүмү, диплому боюнча. Сиз плюс аркылуу кошушуңуздар керек. Мисалы, документтин аталышы высшем образовании болсо, диплом о высшем образовании. Анан багыты, мисалы, көбүнчө филология боюнча сурап жатышат. Мисалы, кыргыз тили мугалими мен кантип белгилейм деп. Кыргыз тили бул филология направленияга кирет, ошол себептен бул жерде гуманитарныйны белгилешиңиз керек, гуманитарные науки. Анан адистешүүгө бул жерде филологияны тандап коесуздар. Азыр таба алайын бул жерден. Так. Мынакей, филологияны таптым. Эгерде, мисалы, бул жакта дагы философия, лингвистика дегендер бар, ошонун ичин карап чыгып, керектүүсүн белгилеп коесуздар. Кайсыл диплом менен бүткөн болсо, дипломун карайсыз, анан ошол боюнча бул жака белгилейсиздер. Балким, мисалы, сиз ойлоп атасыз, ал кыргыз тили мугалими, ал филологияны бүткөн, а балким, ал кыргыз тили мугалими, ал философияны бүткөн, бирок баары бир деле кыргыз тили боюнча сабак берип атат. Ошол боюнча дагы бир аз көңүл буруңуздар. Башка, мисалы, өлкөсүн белгилейсиз. Бул Кыргызстан, бул жерде, мисалы, Кыргызстанда бүткөн болсо, Кыргызстанда белгилеп кетесиздер. А эгерде башка өлкөдөн бүткөн болсо, аны дагы белгилеп кетсеңиздер боло берет. Уюм бул кайсыл университетте бүткөн, мисалы, БГУ. Толугу менен сактайсыз. Башка бөлүмдөрүн толтурбай койсоңуз деле боло берет, эгер кааласаңыз, толтурасыздар. Тиркемеге эч нерсени кошпойсуз, керек эмес. Сактоону басып коесуз, болгону бул жерде акырында. Так, андан кийин.